өткөндөн кийин бул нерсе калбай калышы мүмкүн, билесиңер. Ошон үчүн сөзсүз түрдө заказ кылабыз да. Бизде этеккир келгенде бардыгыбыздыкы эле идеальный жанагындай ар бир ай сайын саатында, убактында келет деп айта албайбыз. Бизде аябай бат биздин циклыбыз бузулат. Цикл бузулганы аз келгенсип, кээбирлер келгенде жөн эле белим, ичим деп таблетка ичип жатып калышат, туурабы? Ошол симптомдор, көкүрөк ооруйт, эми ал симптомдорду азыр эркектердин көбүнчө ар бирин силердин жүзүңөрдү ачпай эле коеюн, билесиңер. Ошол симптомдор бар болгон болсо, ушул батты обязательно ичесиңер. Анан эң негизгиси дагы бул именно клеткалардын ашыкча көбөйүшүн басат. Бул деген эмне? Бизде онкологияга бара турган болсоңор, больницага көпчүлүк учурда эркектер эмес, аялдар көп. Неге дегенде баягы жаңы новообразование деп коет, опухоль көпчүлүк учурда аялдарда көбүрөөк кездешет экен, эркектерге карагандачы. Ал эмнеден? Ал ошол клеткалар ашыкча көбөйөт, а бул ошол клеткалардын көбөйгөнүн басат да. Бул деген противораковый опухольга каршы деген нерсени түшүндүрөт экен да. И бизде сөз түрдө воспаление деген сөз бар. Воспалениени бардыгыңыздар эле билесиздер, воспаление эмнеге алып келет экенин билесиздер. Ошол воспалениени басканы ушул бар бекен ошондой наличие? Бар экен. Итак, мына биринчи курамдагы коэрария дегенди негизи кытайлар еще императрицалар бар. Мурунку байыркы кытайларда дагы кандай? Мурунку байыркы Кытайда дагы ошол нерсени аябай көп жанагы чөптөрдү изилдеп, аларда дагы бар медицина аябай өнүккөн го. Дарыгерлерчи, именно элдик дарыгер, жанагы чөп менен эме кылгандарчы, дарылагандар. Ошол учурда ушул немени, өсүмдүктү только так императордун дворециндегилер гана ичет эле да. А бизге фаберлик ушуну чыгарып берип коюп да. Биз жөн эле ичишибиз керек да. Неге дегенде мына карасаңыздар, биздин организмде эстроген деген гормон бар. Ал жетишпей баштаганда бизде ошол баягы эле кыжырлануу, климакс жана башка нерселер башталат. Ошол гормондорду мындайча айтканда толуктап ордуна келет. Буну ичкенде уже этеккириңер циклы бузулбай, нормага келип, сонун болуп баштайт. Анан сырткары жамбаш орган, бул органы малова таза, мындайча айтканда кыргызча айтканда түшүнүксүз болуп которулуп калат го. Органы малова таза, ошодо болгон без болобу, воспаление болобу, ошолордун бардыгын баскана жардам берет экен да. Ошондуктан жашыл чай экстракты бул бизге антиоксиданттык таасир берет. Башкача айтканда, омолаживающий эффект да. Эгер боюнда болбой аткан болсо, бир какой-то консультантыңар же болбосо, конечно, бар нерсеге Кудай себепчи, но именно фаберликтин жардамы менен алар боюнда болуп калса, силерге чоң ыраазычылык айтат, анан рекламадагы болот да. Ошондуктан кимде ошол этеккери нормага келбей, циклы бузулуп, климакс башталып аткан учурда сөзсүз түрдө ушул батты сунуштайсыздар. Сөзсүз түрдө, эмнеге дегенде эффекти чынында сонун. Все, в принципе.